Жума ичинде өлкө аймагында катталган окуялар жана бүгүнкү күнгө алынган кабарлар түрмөгү менен тааныштырган апталык программасы студияда мен Зинаида Алмазбекова. Саламатсыздарбы. Кыргыз Республикасынын президенти Садыр Жапаров Кыргыз Республикасынын президентине караштуу билим берүүнү жана жаштарды колдоо фонду жөнүндө жарлыкка кол койду. Бул тууралуу мамлекет башчысынын басма сөз кызматы билдирет. Жарлыкка ылайык Кыргыз Республикасынын президентине караштуу билим берүү жана фонду Кыргыз Республикасынын президентине караштуу билим берүүнү жана жаштарды колдоо фонду болуп кайра түзүлөт. Ошондой эле Кыргыз Республикасынын президентине караштуу билим берүүнү жана жаштарды колдоо маселелери боюнча комиссия түзүлдү. Түндүк электр ачык акционердик компаниясы туум акчаларды кыскартуу боюнча акция баштады. Бул тууралуу компаниянын маалымат кызматынан кабарлады. Акциянын алкагында карызы бар абоненттер 30 декабрга чейин акчасын төлөсө, туум акча толугу менен кыскартылат. Абоненттер каражатын гана үнөмдөбөстөн бересеси барлардын кара тизмесинен чыгартылат. Демек соттук териштирүүлөр сыяктуу ар кандай жагымсыз көрүнүштөрдөн кутулат, деди компаниядан. Акциянын шарты абонент туум төлөбөйм десе, негизги карызын 31 декабрга чейин кутулушу зарыл. Ошондой эле келерки жылдын январь айына болжолдуу төлөмдү алдын ала төлөп койсо болот. Жаңыланган улуттук тарых музейи расмий ачылды. Бишкектеги улуттук тарых музейи ремонт иштеринен кийин салтанаттуу ачылды. Ал эми эртең 21 ноябрдан тарта музей бардык каалоочулар үчүн өз эшигин ачат. Маданият, маалымат, спорт жана жаштар саясат министрлигинин басма сөз кызматы билдиргендей, 1-10 күндүктө 20 ноябрдан 30 ноябрга чейин саат 10:00-дөн 18:00 чейин бардык жарандар музейге акысыз кире алышат. Өлкөдөгү пандемия кырдаалды эске алуу менен жарандарга бет кап кийүүсү жана санитардык нормаларды сактоо талап кылынат. Музейге кирүү алдында жарандар музейге кирүү тартиби жана экскурсия талаптары менен тааныша алышат. Эскерте кетсек, тарых музейи 2016 жылдын 25 майында оңдоп түзөө иштеринде жабылган. Оңдоо иштерине мамлекеттик бюджеттен 1,5 миллиард сом бөлүнгөн. Мындан тышкары Түрк кызматташтык жана координация агенттиги ТИКА тарабынан имараттын сыртын жасалгоолоого 15 000 доллар каржыланган. Кийинчерээк социалдык тармактарда экспозициянын сметасы жарыяланып, анда жыгач аттар үчүн 14 000 евродон жана гардероб үчүн эмереке 142 000 евро төлөнгөнү айтылган. Башкы прокуратура музейдин имаратын оңдоодо жана жабдууларды сатып алууда бюджеттик каражаттарды мыйзамсыз пайдалануу фактысы боюнча кылмыш иши козголуп, ошондон бери музей жабык турган. Орусиянын аба космостук күчтөрүнүн Ил-76 үлгүсүндөгү 3 учагы Россия Федерациясынын ЖККУ-га мүчө өлкөлөрүнүн, Украинанын 380 жаранын жана афгандыктардын өзүн алып чыгуу үчүн Кабулга кондо. Бул туурасында РИА Новости билдирди. Аба кемелери ооган элине 108 тонна гуманитардык жардам жеткирген. Эсепте келгенде ар бир Ил-76 36 тонна жүк менен кондо. Учурда өлкөдөн чыгып кетүүнү каалагандарды учакка салып жатышат. Элди эвакуациялоону коргоо министрине Орусия президенти Владимир Путин тапшырган, деп жазды басылма. Ил-76 үлгүсүндөгү 3 аба кемеси Подмосковьедеги Чкалов аскердик аба аэродромунан көтөрүлгөн. Алардын ар биринин ичине медициналык жабдуу орнотулуп, бортто дарыгер медайымдардан турган бригада иштейт. Учакта зарыл болгон төшөктөр, суу жана тамак аш бар. Август айында орусиялык аскерлер Орусия, Беларусь, Кыргызстан, Тажикстан жана Өзбекстандын 400 жаранын алып чыккан. Ош шаарынын тургуну жашы 90 чапчып калган Ражап Абдыкаров жардамга муктаж эски гараждын ичинде күн кечирип келген карыянын ден соолугу күндөн күнгө начарлап, дары дармек тамак аштын тартыштыгынан кыйналууда. Жеринен кесиптешибиз Гүлжан Ажиметова тартып келген. Ражап Абдыкаровдун жашы 90 таяп калган. Суук күндө эски гараждын ичинде жашап жатат. Карыяны караган бир да жакыны жок. Тамак ашы да жасалбай калып ачка отурган күнү да болууда. 8 000 сом пенсиясы дары дармегинен ашпайт. Дары кымбат бар, дары аламын. Бирөө аптекадан. Азыр дарылар кымбат. Тамакка жетпей да калат. Сәлі бір жегенде
5 манты жей тұрғанда соң, 2-ні жейсің, же 1-ді жейсің. Ана нан қошып, қазанда шыланып тұрады наным. Нан қошып, епте бітке қарын тойғызып. Карманыбыз жаш курагында Чоңалай районунда жол куруу тармагында эмгектенген. Гиндик каны тамган жерден атын коюп, ыр китеп чыгарганы да жетишкен. 2015 жылы ажылыкка барып келип турак үйүн 510 миң сомго саткан, акчасына толуу өскөн Ранкөл аймагына мечет салдырган, көзүнүн көрүүсү сакталып калгандыгын айтып, китеп окууга дарамети жетет экен. Ражап Абдыкаровка буга чейин жардамдар көрсөтүлүп кеткен. Кайрымдуулук жасап жүргөн фонддордун бири Жалал-Абад областындагы жашоо шарты жакшы үйгө алып барышкан, бирок жалгызсырап кайтып келе бергендигин айтат. Ушул тапта жакын жашаган кошуналары кабар алып турушат. Карагыда эч ким жок, эмес жок, анан балам көз анча-мынча каралашып, кирлерин жууп, чач башын алып дегендей, нажат бажатын төгүп каралашып турабыз анан. Неме болсо суукта кандай болот экен билбейм, суукта көмүрүн жагып жардамдашабыз. Карылыктан улам ден соолугу начарлап, буттарына аллергия чыкканын айтат. Учурда тамак ашы менен дары дармегине каражаты жок болууда. Гүлжан Ажыматова, Бектур Калыбек уулу, Ош шаары. 16-21 ноябрга чейин Бишкек шаарында жайгашкан борбордук имам Сарахси мечитинде бир жумалык микс жарманке старталды. Иш-чара имам Сарахси атындагы республикалык борбордук мечитте өтөт. Ал шаардык тургундар, үй-бүлө мүчөлөрү менен катыша алат. Кесиптешим Зарема Жээналиевянын материалында. Борборустагы имам Сарахси мечитинде бир жумалык микс жарманке старт алды. Иш-чара имам Сарахси атындагы республикалык борбордук мечитинин жетекчилиги жана бакыт ордосу үй-бүлөлүк баалуулуктарды чыңдоо борбору тарабынан уюштурулууда. Өзгөчө чеберчиликте аткарылган Куран аяттарынын каллиграфиясынын көргөзмөсү, диний жана дүйнө таанымды кеңейткен китептер дүйнөсү жарманкеси. Адал тамак аштар көргөзмөсү шаар тургундарына сунушталмакчы. Жарманке жалпы үй-бүлөгө арналат. Уюштурулуп жатканы бул иш-чара аркылуу эл арасында китеп окунуп пропагандалоо жана акылга басым жасап дүйнө тааным менен көз караштарды адабият аркылуу калыптандырууга багыт берүүнү максат кылабыз, дейт уюштуруучулар. Үй-бүлө институтуна көңүл бөлгөн болгон же болбосо ошону менен алектенген эң алгачкы мекеме деп айтсак болот. Бул мекемени биз жаңыдан түптөп, бул түптөөгө дагы түрткү болгон чоң себептер бар. Алардын алгачкысы заманыбыздагы болгон ажырашуулардын көптүгү, жетим калган балдардын санынын күн сайын артып барышы. Ошол эле учурда баарыбыз укуктук болуш керек. Акыркы мына бул 2021 жылдын аягына болгон статистикалык маалыматтардын негизинде айтылып атат. Жаңы төрөлгөн наристелердин 49% бүгүнкү күндө энелеринин атынан жазылып атат деген. Бул өтө чоң бир коркунуч. Бул өтө чоң, мындайча айтканда, улут үчүн, мамлекет үчүн бул чоң көйгөй. Мунун алдын алып калбасак болбойт. Ошондуктан биз мына борборду ошол үй-бүлө ичиндеги болгон маселе менен алектенүүнүн бактын ала турган борбор кылып түзөдүк, негиздедик. Негизги иш аракетибиз ошол чөйрө менен үй-бүлө баалуулуктарын жайылтуу, чыңдоо маселесинде биргелешип кызмат кылуу. Уюштуруучулардын бири Бакыт ордосу үй-бүлөлүк баалуулуктарды чыңдоо борбору Кыргызстанда үй-бүлө институтун бекемдөө жаатында иш алып барып келет. Куран арибинин жазылуусу боюнча ошондой эле китеп жарманкеси жана ошо аялдарыбыздын орону жүрүүсүнө ылайыкташкан элечек кийими дагы базар күндөрү болмокчу. Кудай кааласа ушул биздин ушул көргөзмөбүз Кыргызстанда биринчи жолу, балким мурда өткөзүлгөндүр, бирок азыркы учурларда биринчи жолу өткөрүлүп жатат. Себеби мунун максатыбыз Кыргызстанда, элибизде, жерибизде жакшы бир ачылыш болсун, өзгөрүү болсун. Себеби бул мечит албетте билим булагы болуш керек. Элибизге, жерибизге, ушул мамлекетибизде элибиздин илим алуусуна, диний билим алуусуна өбөлгө түзө турган эң жакшы бир борбор болсо деп тилектейбиз да. Биздин мечитте бүгүн
жума намазына атайын, бир жумага атайын биз белгилеп койдук. Бир жумада калоочулар келип, көрүп, араб каллиграфиясынын баалуу менен бир таанышып, кайсы лаяттар, эмне болгон, бүт менен таанышып өздөрүн көрүп, өздөрүн бир кумарын, көзгө жылуулук маселелерин көрүшүп кетишсе болот. Иш-чара бир гана көргөзмө менен гана чектелбестен, дин аалымдарынын баяндары менен коштолмокчу. Мындай саамалыктарды байма-бай уюштуруу аркылуу коомчулукта позитивдүү маанайда туура маалымат берүү экенин баса белгиледи. Дүшөн мектебинде окуп келген Карасуу районунун Папан айыл аймагында Кожокелең айылынын окуучуларынын кубанчында чек жок. Анткени окуучулар 4 бөлмөлүү кооптуу делген имаратта билим алып келишкен. 7 жыл бою күткөн мектеби пайдаланууга берилди. Кененирээк кийинки материалда. Кожокелең айылынын тургундары мындай заманбап типтүү билим уясын күткөн. 1986 жылдарга таандык топозчуларга деп салынган имарат 4 каналуу окуу корпусуна 281 окуучу батпай калгандыктан боз үйлөрдө жана мектепке жакын үйлөрдүн бөлмөлөрүн ижарага алып окуп келишкен. Эски мектепте биздин эң көйгөйлөрүбүздүн бири ушул баягы заманбап түшпөй калган. Эми эски ал мектебибиз СССРнын убагында өзү мектеп деп чындыгында документи жок болгон да. Баягындай топозчуларга салынган имарат катары түшүп калган, ошол мектеп болуп берип калган. 86-87 жылдары бүткөнүндө да. Анан ошол мектепте окуп келдик. Андан кийин кошумча мына ал жерге да бир 4 комнатан ал корпусубуз түшкөн эле. Ушуда жаңы мектебибиз бүткүчө ал бузулгандан кийин. Ушуда бир ар жарым ай окуп калдык. Маматалы Мусулманкуловко ал күндөр жакындан тааныш. Номер 34-чү Ибраимов атындагы орто мектебинде 41 жыл эмгектенип, учурда ардактуу эс алууда. Агартуучулукту жакындан билип, билим берүү сапаты токтоп калбоосу үчүн окуучуларды үйлөрүндө окутууга даргасыз болушкан. Буга чейин анау эски мектебибиз бар, бир 4 класс бар. Андан ар жагында анча-мынча элдердин үйлөрүндө окуганга туура келди. Анан ошол күндө эми билим берүү сапаты токтоп калбасын деп, ошон үчүн үйдө болсо дагы таалим тарбия берилип атты. Мен 41 жыл иштедим бул мектепте. Анан быйылкы жылы демалышка чыктым эле. Эми быйылкы жылы демалышка чыктым, бирок мынабул мектеп мен үчүн дагы өтө сүйүнүчтүү күндөрдүн бири болуп атат. Эскилиги жеткен имаратта билим алып жаткан окуучулар заманбап талабына ылайык мектептин ачылышына кубанып турган учуру жаңы имаратта окуудагы ийгиликтерди жаратарын билдиришет. Башкача экен, мындай жарык, мындай жарык, анан мурдакыдан мындай көп эле айырмасы бар экен. Бизге аябай жакты. Биз жаңы мектепке келгенде мындай жаңы эмоциялар менен кирип, эски мектеп эскидей эле болуп калат экен. Мындай жаңы мектепте жаңы окуулар, ийгиликтерге жетип калайбыз. Биз быйыл 10 класста окуп атабыз. Буга чейин биз 8 жыл аралыгына чейин мектептерде, үйлөрдө, кыргыз үйлөрдө окуп келгенбиз. Бүгүн мына Кудай буюрса мектебибиз бүтүп кирип отурабыз. Мектебибиз аябай сонун бүттү, бардык заманбап болду. Курулуш объектисиндеги окуу корпусунда бардык заманбап талаптарга жооп берет. Ашканасы каралган, атайын физика, химия каналары, эмгек каналары толугу менен каралган. Негизинен окуу корпус 2 блоктон турат, А жана Б блогу турат. 225 орунга ылайыкташыр курулган, ички ажатканалар курулган, андан сырткары сырткы айлана чөйрөсү, көрктөндүрүү, брусчатка төшөө иштери, ажатканасы, от казаны толугу менен карылган. Азыр бүгүнкү күндө мына кыш мезгилине байланыштуу от казаны толугу менен иштеп жатат. Жылуулук өзүнүн нормасында сакталган. Мектептин спорт залында толук бүткөрүшүн каалаган айылдыктар андан да үмүт артып турушат. Мектептин спорт залы азыр толук бүтпөдү. Тургундар спорт зал эртерээк бүтүп калса, жаштар спорт менен алектенип шаарга кетпей калышабы деген пикирлерин айтышат. Кичине мындай кыйынчылыкка жараша байланыштуу, шартка байланыштуу спорт залыбыз ачылбай калды. Бул өкүнүчтүү. Өкүнүчтүү жагы бул. Бирок эми чоң доорубуз бизге аябай мындай катуу эме коюп кетти. Убада берип кетти. Бизди ошол жакын ортодо спорт залды дагы бүтүрүп беребиз деп. Биз ишенип турабыз, бүтүрүп берет деп. Кудай буюрса бүтүрүп берет деп атабыз.
Президенттин Ош облусундагы ыйкарым укуктуу өкүлү иш-чаранын жүрүүсүнө жергиликтүүлөр менен жолукту. Райондун аймагынан 130 километр алыстыкта жайгашкандыктан көйгөй жараткан маселелер болсо, тиешелүү мекеме уюм жетекчилери кезексиз кабыл алуусун жана спорт залды январь айынын аягына чейин бүткөрүлөрүн убадалады. Карасуу районунун эң алыскы айылы болот, 130 километр аралыкта райондун центринен деп туруп айтып, акча каражатты бөлдүрүп, мына бүгүнкү күндө ушул мектептин бүтүп ачылышы болуп отурат да. Анан азыр мектептин ушул спорт залы калыптыр. Спорт залындагы ушул жаңы жылга чейин акча каражаты бардыгы бөлүнүп берилди. Азыр подрядчик менен сүйлөштүк, азыр тапшырманы бердик. Ушул 1 январга чейин спорт залдан бүтүрүлүп, толугу менен мектеп анан өткөрүлүп берилет. Эске сала келсек, Карасуу районунун Папан айыл аймагындагы Кожокелен айылында 2000ден ашуун калк жашайт. Гүлжана Жыматова, Бектур Калыбек уулу, Ош облусу. 17 ноябрь кыргыз кинематографиясынын 80 жылдыгына жана кесиптик күнүн утурлай. Белгилүү кинорежиссер СССРдин эл артисти Болот Шамшиевдин 80 жылдыгы кыргыз улуттук токтоол Сатылганов атындагы филармонияда белгиленди. Болот Шамшиев өмүр жолунда кандайча кинорежиссер болуп аттанып калганы, Манасчы киносунда Саякбай, Аккемедеги Момунчал, Нургазы, Караш-караш окуясында Бактыгул, Бөрү зындандагы Бабахан, Эрте келген турналарда Султан Муратты, жана башка көптөгөн өзү тарткан тасмаларындагы бардык кармандары биринин артынан бири чыгып, кинорежиссердун көз алдында элестетилип жатты. Мунун баары сахнада театралдашкан көрсөтүүдө чагылдырылып, көрөрмандарды Шамшиевдин дүйнөсүнө жетелеп баргандай сезим калтырды. Он 17 ноябрь кыргыз кино чеберлеринин кесиптик күнүн утурлай, белгилүү кинорежиссер СССРдин эл артисти Болот Шамшиевдин 80 жылдыгы кыргыз улуттук токтоол Сатылганов атындагы филармонияда белгиленип, салтанаттуу иш-чарага кыргыз кино жаратмандар, сценарий жазуучу, актер, өнөр адамдары чакырылган. Самалыкты Кыргыз Республикасынын Маданият, Маалымат, Спорт жана Жаштар Саясат Министрлиги Азамат Жаманкулов ачса, ал эми Кыргыз Республикасынын президентинен куттуктоосун Министрлер кабинетинин төрагасынын орун басары Эдил Байсалов окуду. Кыргыз киносунун 80 жылдык мааракеси менен чын дилимден куттуктайм. Болот Түлөнүч артында абдан чоң мурасты калтырып кетти. Бул уникалдуу режиссер катары, уникалдуу кино жаратуучу катары, уникалдуу сценарист катары көптөгөн чыгармаларды жаратып кеткен киноларды тартып, бизге белгилүү кыргыз кереметинин белгилүү кинолорунун көбү Болот Шамшиевке тиешелүү. Мынакей жакында эле биз Түркиядан келдик, ал жерлерде дагы ушул жылы бир канча мамлекетте кино күндөрүн өткөрдүк. Ал жерде ошол кыргыз кереметинин кинолорун көрсөттүк. Ошонун ичинде Болот Шамшиевдин кинолору дагы бар. Мындан ары дагы улантабыз. Азыр жылдын аягына чейин бир канча мамлекетте биздин иш-чаралар бар. Аларда ал жерлерде да кино күндөрүн көрсөтөбүз. Кайталангыз талант Болот Шамшиев өзүнүн бергилген жашоосунда кыргыз элинин киносун эстергил эмес дүйнө жүзүнө таанытып, кыргыз кереметин түптөгөндөрдүн бирине айланды. Сейрек кездешүүчү таланттар бир доордо бирге жаралгандай, Болот Шамшиевди Чыңгыз Айтматовсуз элестетүү кыйын эле. Экөө бири бирине эриш аркак болуп, Айтматовдун бир топ чыгармаларын кино тасмага түшүрүп калтырды. Ошондой эле Сүймөнкул Чокморов, Бакен Кыдыкеева, Сабира Күмүшалиева, Орозбек Кутманалиев, Советбек Жумадылов, Айтурган Темирова өңдүү канчалаган актерлордун талантын ачып элге таанытты. Учурда анын ар бир тасмасы классикага айланып отурат. Аккеме киносунда бала зарыгып күткөн айдоочу жигиттен ролун Чоро Думанаев ойноп, жаш баланы өз атасындай жакшы образга кирүү үчүн Болот Шамшиевдин тапшырмасы менен Москвадан оюнчук сатып келген күндөрүн эстеп, төмөндөгүлөргө токтолуп өттү. Мага айтты да Болот, сени атасындай жакшы көрсүн деп. А мен бойдокмун, жашмын. Анан башка киного да түшүп жүргөм ошондо. Тиги Туба АСРында жүрүп, анан аяктан бошой калганда аккемеге келип тартылам. Анан ошо жактан оюнчук алып келип берем келип. Ошондо баягы Гойко Мич деген Югославдын артисти, ошо индеецтер жөнүндө бир чоң кино кызыгы жүрүп жатпады беле биздин СССРде. Анан ошону жаап келип берем, оюнчук мылтык алып келип берем, анан экөөбүз оюн ачабыз.
индейец болып, мергенчи болып келіп. Ан бала жақсы көріп қалды. Өзін Болот Шамшиевтен музасы атаған, алғашқы жұбайы актриса Айтурған Темирова, ал уникалды кино режиссерлі емес, ал үйді боркер, қамқор ата еле дейді. Ал менен аяғына чейін жақын болчубуз, балдарыбыз, ал аябай жақсы ата, ал жақсы киши болгон, эми ал великий гений. Ошондуктан генийлердин, кайсы генийлердин турмушу бир аял менен жашап аягына чейин болду, андай болгон эмес го дейм э. Эми генийлерге кыйын убакыттар болгондо аларга жаңы эми вдохновение болуш керек экен. Ошондуктан биз бири-бирибизди аябай жакшы түшүнчүбүз, аягына чейин жакын болуп, дос болуп жүрчүбүз. Балдарым аябай сыйлайт атасын. Бир зындан кино тасмасына түшүп, Компост деген кайманатка ээ болгон Мурат Мамбетов киного тартылган соң актерлуктан да Болот Шамшиевтен кино режиссерлукту көбүрөөк үйрөндүм дейт. Убакыт акча, акча болсо, акча болсо билсеңер. 27'de болчумун, жаш болчумун анда. Анан өзүмдүн ролумду ойноп, бүткөндөн кийин мен дайыма карап турчумун да, кандай иштейт артисттер менен. Кадрды кандай коёт, оператор менен кандай иштейт, жарык берүүчүлөр менен кандай иштейт, гримёр менен кандай иштейт. Аябай, мен ар бир кадамын ушунчалык карап, үйрөнгөнгө аракет кылчумун. Кыргыз кереметтин негиздөөчүлөрдүн бири Шамшиев, Ысык көлдүн кызгалдактары, Караш-караш, Сүйүү закымдары, Ак кеме, Эрте келген турналар, Фудзиямадагы Кадыр түн, Бөрү зындан жана башка көптөгөн фильмдерин жараткан эң кызыгы студент кесинде Аптап тасмасында сүрөтчүнүн ролун өз ойногон. Быйыл көзү тирүү болгондо 80 жашка толмок, кинорежиссер 78 жаш курагында оорудан улам каза болгон. Бул аптага алынган жаңылыктар мына ушулар болду. www.chekitasiatv.kg сайтынан жана Facebook, Instagram баракчаларыбыз аркылуу дагы таанышып турсаңыздар болот. Саламатта туруңуздар.